Салам барыңыздарга. Мен сиздер менен бүгүн абдан пайдалуу рецептти бөлүшөйүн деп турам. Эң алгач каналыма катталып, видео жакса лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Жөтөлдү үй шартында кантип дарылоо деген сурооңуздарга бүгүн мына ушул видео жооп болмокчу. Эң алгач бизге үй шартында жөтөлгө каршы сироп даярдоо үчүн 1 штук пияз, кумшекер жана мына ушундай айнек идиш керек болот. Тууралган пиязыбызды идишибизге салып алабыз. Мен сиздерге көрсөтүп берүү үчүн атайын мына ушундай кичинекей идиш жана кичинекей пиязды тандадым. Эгер сиздерде үйүңүздөрдө кимдир бирөө жөтөлүп аткан болсо, чоң эле идишке чоң эле пиязды даярдап берсеңиздер болот. Канчалык кичинекей же чоң пияз болсо дагы 2 чай кашык кумшекер жетишет. Мына ушундай салып алабыз жана капкагын жаап жакшылап аралаштырабыз. Анткени ушул салган кумшекерибиз пиязыбызга жакшы сиңиш керек. Мынакей достор. Айта кетүүчү нерсе, эгер кичинекей балдар жөтөлүп аткан болсо, бир күндө 3 маал берсеңиздер болот. Эгер катуу жөтөлүп аткан болсо, ар 2 саат сайын берсеңиздер болот. Балдарга кичинекей кашыкта берсеңиздер, чоңдорго чоң кашыкта берсеңиздер болот. Айта кетүүчү нерсе, достор, бул жасаган сиропту бир күндө колдонуп бүтүш керек. Анткени экинчи күнгө калса уже эч кандай таасири тийбей калышы мүмкүн. Ошондуктан бир күндө жасап, эртең менен жасап, кечке чейин ичип бүтүш керек. Же болбосо кечинде жасап коюп, эртеси күнү кечке ичип бүтүш керек болот. Мен атайын сиздерге видеону өчүрүп, 2,5 саатка коюп, мына ушундай суусу чыкканда көрсөтүп жатам. Мына ушундай даяр сироп болуп калат. Ошону суусуну ичсеңиздер жөтөлгө каршы абдан жакшы таасирин берет. Достор, эч ким эч качан оорубасын. Кийинки видеодон көрүшкүнчө аман болуңуздар.